жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн бул жаңы адамдар. Урматтуу каармандарыбыз, сиздер менен биргеликте сапарыбызды алга улантабыз. Сиздер жаңы күндү угуп жатасыздар. Манас радиосу жана Жылдызбек. Жаңы күндү угуп элетин болбостон, жаңы күндө биздин жүзүбүздү көрүүгө да сиздерде мүмкүнчүлүк бар. YouTube'da Медиа Манас деген канал, катталыңыздар, коңгуроо басыңыздар. Facebook'ta дагы Медиа Манас деген баракчабызга кириңиздер. Азыркы тапта биздин уктуруубуздун визуалдык вариантындагы мына ушул баракчада көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Демек, жалындуу салам айтабыз дагы баарыңыздар менен биргеликте жаңырган саатыбыздын 20 мүнөтүндө биз ар дайым конокторубузду чакырып, 40 мүнөт аралыгында жакшы бир баарлашууга кезек берип келебиз. Мына ошондой кезек, мына ошондой баарлашуу азыр адабият айдыгында, жазмакерлик айдыгында колго калем кармап, мына ушул элге журттун жан дүйнөсүн жаңылоо, элди журтту бир жакшылыкка чакыруу, мотивациялоо багытында жүрмөкчү. Акыркы бир жума ичинде баягы бардык кыйынчылык артта калды. Феникс деген бир жаңылыктарды угуп калган болсоңуздар, Бишкек калаасында бир 2-3 күн мурда эле ири соода борборлорунун биринде ачылыш, ошол аталган китептин ачылышынын алгачкы этабы болуп өттү. Китептин автору Кылыч Исамамбетов жана адабиятчы, жазуучу, акын Мирлан Самый Кожа бизде конокто. Ассалому алейкум, кош келдиңиздер. Колуңуздарды кармап коюп, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Маанайыңыздар кандай? Жакшы келдиңиздер. Көптөн бери студиябызга келелегиңиздер. Кылыч мырзага биринчи кезекте Мирлан мырза буга чейин келип жүргөн, студиябыз жаңы экен, жактуу. Жаңы экен, жакшы экен. Көп мактабагыла, бирок шаарзаттарга көрүндүк сурайт. Жок, минимум 1000 сом. Бирок бир жыл болуп кетти бул студиябызга. Көптөн бери келе элек экенсиз. Ооба, Мирлан мырза бир 2 жылдан бери келе элек. Сен жаңыланганы жакшы. Ошол эле мезгилде бизде бүгүнкү Феникс китеби жашоого болгон жаңылануунун тартуулоонун иретинде мына бүгүн студиядагы жаңы экен. Студияда дагы мына кызыл түстөр биздин Феникс китебине окшошуп мынакей э силердин студияңардын жаңыланышы монтип YouTube каналына, Facebook баракчаларына дароо чыгып аткандыгы бул өтө жакшы көрүнүш. Биз ушул доордо, ушул коомдо жашап атканыбызга сүйүнүп таанышыбыз керек. Салам баарыңыздарга. Кылыч мырза, китебиңиз кут болсун ириде. Рахмат. Бул баягы мындай алып караганда өтө кылдаттык менен мамиле кылып, сапатын, анан ички мазмунун бардыгын шай келтирип, укмуш кылып элге журтка эмгек тартуулаганыңыз көрүнүп турат. Спецназдан жазмакерликке кандайча кадам таштадыңыз деген алгачкы суроону узаталы. Деги эле бул эмгекти жаратуу качан башталды, канча убакта жаздыңыз? Эмне түрткү берди мындай темада жазуу? Жакшы болот эми бул китеп жазуу. Бул атайын баягы көркөмдөргөн чыгарма эмес да. Бул баягы адам ар бир жашоосунда өзүнүн күнүмдүк эле күндөлүк катары жазып жүргөн эле топтомдорун бир китеп кылып чыгаруу болуп саналат да булчу. Ошол эле убакытта жана сиз айтып өткөндөй китептин сапаты деп атканыңыздын дагы булардын баарысы буга чейинки нерселерден келип чыкты да. Себеби биз 2 жыл мурда аңгемелер сынагын өткөрбөдүкпү? Ошол аңгемелер сынагын өткөрүп атканда дагы көптөгөн жазуучулар менен чогуу иштештик. Анан бул баардык нерсе сыныктан башкасы жугуштуу дейт го. Анан ошондо тамашалап айтып калышты. Эми аңгемелер сынактын элдин баарыныкын сынакка кабыл алып атасың дагы, эми өзүң китеп жазбасаң болду деп тамашалашты эле. Мына бир жыл өтпөй китеп жазып отурабыз да. Анан бул ошол күнүмдүк бул жерде ошо основной чагылдырал деген нерсебиз, негизги нерсебиз ошол. Мындай да, бул канча жашка чыкты экен деген суроолор көп болот да. Ошол сыяктуу эле. Анан биз эми жаш болгонубуз менен бул жерде көп жашаган билбейт, көптү көргөн билет дейт го. Биз ошол эле убакытта баягы эгемендүүлүк мезгилине жаңы кадам таштап аткан мезгил, андан ошол кыйынчылыктар, ушул нерселерден көп өтүп калган үчүн меникиндей тагдыр баарыбыздыкында бар да. Ошол убактагы биздин тең туштардын арасында, биздин замандаштардын арасында баарысында бар да ошол тагдырчы. Ошол эле нерсени ошол китепке түшүрүп күнүмдүк жазып жүргөн күндөлүктө эле бердик да. Ардактуу радио угармандар, сизге кутсам, кечиресиздер, күндөлүктү, сиздин күндөлүгүңүздү окуш эмнеге кызык болуш керек деген суроо болуп атат да. Угармандарга эмнеси менен кызык, эмнеге сиздин күндөлүктү? Элдин баарынын бул сөзсүз кызык, муну сөзсүз окуштары керек. Себеп дегенде адам өзүнүн тагдырын бир нерседен көрүш керек же окуш керек. Ошол окурман ошол китепте жазылган нерсени өзүнүн окшош тагдырды окуганда анан адам чыйралат да. Китептердин негизи эле, жалпы китептердин адамга бере турган таасири ушул да.
таасир ушунда. Бардык китептен адам өзүнө керектүү нерсени алганда, анан адам ошондон стимул кылып туруп, анан алдыга өсүп таштайт да. Эгер мен китеп окуп туруп, өзүнө керектүү нерсе жок боло турган болсо, ал китептин пайдасы эмне? Жөн эле короткон убактың эле да, убакытка эле зыян да. А болбосо китептин негизги ички мазмуну ошол да. Адам өзүнүн тагдырын ошол китептен көрүш керек. Угармандарга кайрылалы 705-00-1029 сандарына WhatsApp'тан суроо узатыңыздар. Кызыктуу суроо болсун, ал суроо жөнөкөй эмес. Буйрук кызыткан мына ошол жазма керибизди, жаңы эмгек жаратып аткан инсаныбызды бир таң калдырган суроо болсун. Балким кол тамгасы менен китеп утуп калуу ыктымал мүмкүнчүлүк сиздин колуңузда болуп калат. Дагы бир ирет кайталайлы 705-00-1029 сандары иштеп жаткан учуру. Ал эле менен биргеликте Facebook'тагы биздин ушул баракчабызда дагы азыр биздин эфирибиз түзүлүп жатат. Онлайндын түйүндөгү комментарий деген жерге дагы сурооңуздарды калтырып койсоңуздар болот, урматтуу Facebook сүйүүчүлөр. Мирлан мырза, кошумчалайсызбы? Эмне кошумчалайсыз? Баягы жандоочу кийиги аттырат демекчи, адабият айдыгында аздыр көптүр өзүңүздүн атыңыз, жолуңуз, калемиңиз бар мырзасыз. Рахмат. Феникс жөнүндө өзүңүздүн бир ойлоруңузду айтсаңыз. Феникс жөнүндө биз ойлорду кеңири айткыбыз келет жана так айткыбыз келет. Бүгүнкү доордо, бүгүнкү учурда, бүгүнкү жашоодо биз жашап аткан мезгилде жазуучулардын, мен деген жазуучулардын китеби канча нуска менен чыгат? Миң нуска менен чыгат ашып кетсе. Бирок ал миң нусканын жарымы сатылса, жарымы кампада калат, сатылбай калып атат да. Бүгүнкү күндө Феникс китеби 10,000 тираж менен чыгып атат. Демек, эмне үчүн 10,000 тираж менен чыгып атат? Анан аны кантип сатат деген нерсе болот да. Бул нерсенин бир эле чече турган маселеси бар экен. Жазуучу өзү жалгыз жазат экен. Жазуучу басат экен, жазуучу сатат экен. Демек, жалгыз. А бул жерде биз мо Феникс китебинин чыгышында 10,000 тираж менен чыгуунун негизги деми автор жазды, калган командалар бөлүнүп алып иштеди. Иштеп атат бүгүнкү күндө. Автор жазды, аны кайра корректорлады, редакторлады, басмага даярдады, бир команда басмада иштеди, бир команда жарнамада иштеди, бир команда азыр жер-жерлерде жайылтуу иштерин жүргүзүп жатат, бир команда жолугушууда жүрөт. Кыскасы ошентип командный жумуш бул өтө чоң жеңишке алып келет экен. Дагы бир нерсе, бүгүнкү күндө эмне үчүн жазуучулар тилемчи, сурамчы, жакыр жашаш керек. Анын ошончолук бай казынасы бар болсо жан дүйнөсүндө. Китеп жазса, ал китептер опол тоодой салмактуу болсо, анан неге ошончолук мээси иштесе, анда ошончолук жакыр болуш керек. Андай эмес да. Бүгүнкү күндө эмне үчүн китептери, жазуучулардын, кыргыз жазуучуларынын китептери сапатсыз чыгыш керек. Гезиттик барактан бир аз өйдүрөөк, агышыраак барака чыгыш керек дагы, мукабасы эптеп эле мындай бир бүгүн китеп болуп чыккандан кийин бир айдын ичинде айрылып тутулуп кала тургандай жагдайга келиш керек. Бүгүнкү күндө байкасаңыздар, китеп маданияты жайылып келе жатат. Мынакей китеп дүкөндөргө кирсеңиздер, дүйнөдөн келген китептерди кармап көрсөңүздөр, анын баасы 5,000 сом болобу, 3,000 сом болобу, 1,000 сом болобу, аны окурман алат. Ал сапаттан да болот. Биз бүгүн ушул нерсени дагы баса белгилеп айткыбыз келет. Мунун тышкы сапаты дагы, ички сапаты дагы баарына жооп берет. Кымбатына карабай, ошол басмадан чыгарып, эми албетте бизде Кыргызстанда өтө сапаттуу басмакана жок экен, бирок биз ушул китепти чыгарууда Кыргызстандагы мен деген басмаканалардан бир эле басмаканадан чыгып аткан жок бир китеп. Бул 5 басмаканадан чыгып атат. Бир басмакана сыртын басып атат. Мукабасын басып атат. Бир басмакана моо жалтырагын басып атат. Бир басмакана ичиндеги светтерин өзгөртүп берип атат. Себеби моо түз, төрт түз кошулган нерсе бул өтө башкача болуп калат экен да. Анан эми бул болсо сырткы көрүнүшү, эми сырткы кабыгы дейли. Ичине келип карай турган болсок, бүгүнкү күндө биз жазуучулардын дараметин дагы көтөрүшүбүз керек. Эртеңки күнү ар бир жазуучу 10,000 тираж китеп сатса, ал жазуучу жакыр болбойт. Ал жазуучу өзүнүн жазган чыгармаларынан элге да жеткирет, ошол эле учурда өзүнүн материалдык каржысындагы муктаждыгын дагы толуктай алат. Бүгүнкү күндөгү биздин максатыбыз ушул. Анан могу Феникс китебинде бир китеп. Бирок муну окуганда эки китеп окугандай болот. Жана сиз суроо бердиңиз, эмнеге зарылчылык болду деп атпайсызбы? Кимге зарылчылык болот? Ким окуш керек? Эмнеге окушубуз керек? Эмнеге окушубуз керек деп атабыз, э? Өзүңүздөр билесиздер, мына биз ушул жердегилер замандашбыз. Бир замандын балдарыбыз. 90-жылдар кандай болгон Кыргызстанда?
сайыз тараган мезгил, дыйкан чарбага өткөн мезгил, жер үлүштөрү тараган мезгилдерде, ошол мезгилдерде бир аз катаалчылык болгон. Баардыгы могу китепте жазылып турат. Мисалы ошол мезгилде жанагындай данды биз ошол мезгилден баштап жакшы жана жер айдаганды, буудай алганды үйрөнө баштадык да, анан кайра ошол мезгилдерде жанагы арпанан жеп калган ошол мезгилдерде Каскоркондун үстүндө туз анан чычырканактын шекер кошулбаганы менен башка эч нерсе жок, элдеги кыйынчылыктар, ошол мезгилде жанагы элди кыдырып саткан боекчу мисалы, боекчулар ушунун баары көз алдыбызга тартылат. Демек биз ошол мезгилден үлгү алышыбыз керек. Андан кийин шаарга келген мезгилдерде баары квартиралап жашаган. Мунун ичинде квартира деген дагы тема бар да. Ошол квартира болгондо дагы бир орустун балкону. Ал балкондо үйбүлөсү менен батпай кырынан жатканы, бутун сунса буту сунулбаганы, ошол эле мезгилде тачка түртүп иштеп атат базарда. Анан тачка түртүп иштеген бала бүгүнкү күндө ийгиликтүү бир жакшы элдин камын ойлой турган, эл үчүн кызмат кыла турган эр азаматка айлангандыгы бул өтө чоң стимул, өтө чоң шык, өтө чоң көрүнүш. Биз бүгүнкү күндө коомдо минтсең миллионер болосуң, минтсең байып кетесиң, минтсең эле эртең жашооң гүлдөп кетет деген сыяктуу нерселер болуп атпайбы? Бирок аны кыргыз турмушунда жашаш керек. Ушул жашоодо жашап, ушул коомду көрүп, анан ошол нерсе менен чыкса байышы мүмкүн. Ошол китептин ичинде ушул теманын баары бар. Мисалы, эки китеп окуйгандай сезилет дегенде, азыркы биз айтып аткан окуялар да, жана автор айтып кетпеди, мен жазып жүргөм деп. Ооба, аны күндөлүк катары жазып жүрүп, бышып анан китеп болуп чыгып атат да. Ошол окуялар, экинчи жагы ошол окуяларга шайкеш корутундулар бар. Корутундулар бар. Мисалы, эгер де бир ишти баштаарда ката кетирүүдөн коркуп жатсаң, түшүн, сенин коркуп жатканың бул чоң ката дейт. Айтышы мүмкүн, өмүр баян болгондо өзү 38ке чыгыптыр, анан кайсы өмүр баян болуш керек эле депчи. Анан каякта мотивация берет экен, бизге акыл үйрөтүп дегендей. Ага мындай жооп бар да, мен бүгүн 38 жаштамын. Билесиңби, жаш курак эч кандай тоскоолдук жаратпайт. Эмнени кыялдансаң, ошого сөзсүз жетесиң. Ата энең сени менен сыймыктансын, болгону сенде бекем ишеним болсун деди. Ушул сыяктуу жашоодо бекер эч нерсе жок, баардык нерсенин баасы бар дейт. Жашоодо дайыма тандоо бар, дүйнөдө мүмкүнчүлүктөр көп. Бир нерсени алыш үчүн бир нерсени жоготосуң деп. Бул нерсе ушул биздин турмушубуздагы болуп жаткан нерселер ага далил жанагы чыгармалар жанындагы. Кыскасы дагы кеп өңүтүндө айтып кетебиз. Окулуш керек экен да. Мен ушул жерден авторга суроо бергим келет. Айтса кетсеңиз, сиз өзүңүз ушул кайсыл чыгармаларды жакшы көрүп окуучу элеңиз буга чейин? Сизге кайсы чыгармалардын күчтөн берип турду буга чейин? Китептин ичинде дагы берип кеткен экен бир 3-4 чыгарма. Китептин ичинде дагы окурмандар сөзсүз түрдө ушул суроолорду берет да. Анткени китеп жазыш үчүн сен китеп окушуң керек да. Албетте. Анан ошону психологияны түшүнүш үчүн дагы китептин ичине да берип койдук, окурмандарга да түшүнүктүү болсун. Себеби бул адамдын жанагы фундаменти түзүлгөнү бул жанагы бала чага болот да. Ошол пайдубалы түзүлө турган бала чага болот. Эгер бала чагыңда жанагы баш казаныңа канчалык адабиятты, канчалык ошол сүйлөй турган терминдерди, сүйлөөңдү, ошо баскан турганыңдын баарысы калыптануу мезгилинде киргизип ала турган болсо, бул өмүр бою жете турган нерсе болот экен да. Ошондо сиз жакшы көрөн авторуңуз ким эле? Кыргызстан, биздин кыргыз элинен чыккан баардык авторлордун баарын жөн эле бир 10 сыйралап, 100 сыйралап окуп чыккан күндөр болду да. Анткени бала кезде болгон убактыбыз ошого эле корочу да. Чыңгыз Айтматовдун эмне чыгармалары болсо ошолордун баарысын бүгүнкү күндө кайеринен суроо берсе ошол жеринен баягы мугалимдер бизди минтип ар бере алчу эмес беле? Ой, жакшылап жаттагыла, уктап атканда тургузса да тура калып айтып беришиңер керек дегендейчи. Ошол сыяктуу бул чыгармалар менен жашап чоңойдук да. Ал ошол эле чыгармалар бүгүнкү күндө бизди жазууга алып келгени. Ошол күндөр алар авторлордун ошол убактылары да. Мисалы жана Мирлан айтып кеткендей, Узак жолду карасаң, Мука Элебаевдин Узак жолу бул триумф болгон да, мындайча айтканда кыргыз элине кыргыз жазуучулар айдыгында триумф болгон. Бул аябагандай чоң секирик болгон. Ошол китепти карасаңыз, жука кичинекей жашыл китеп. Узак жол деген. Аны бир күндө 10 жолу окусаң болот да. Бирок ошондо Узак жол көлдөн чыгып Кашкарга чейин барып, анан кыйынчылык көрүп, анан октябрдын таң атты деп туруп кайра келгендегиси менен эле бир байдын колунда иштеп атканы менен эле бүтөт. Ал жерде эч кандай ала турган да мотивация жок. Турмуштук деле деле эч кимдикине окшошпойт алчы. Ошол эле. Мындай карасаңыз, Мука Элебаевдин качып барып келген кимге кереги бар эле?
бирок ошол китеп Советтер Союзуна дөңгөр өткөн да. Ошол сыяктуу эле. А бизге биздин коомго азыр эмне керек болуп атат? Көрдүңүздөр биздин ар бирге жакын болгон ар бир киши да ошол экен өткөргөн да. Тагдыр болгон да. Жашоо. Биз ошол тагдырларды көрдүк да. Ал эми жанагы биз мен өзүм негизи кезибим тарыхчы мугалим да. Окшоштурбайсыз биз. Анан мындай да тарыхчы мугалим деп атканда мындай да. Көп кишилерден сурасаң мынтет. Тарыхты жазып керек эле деп мындан 100 жыл, 10 жыл же болбосо бир 5 кылым калып калган эле тарыхты чукуй беришет. Ал оор тема да, ал үчүн жерин алына киргизиш керек да, ал тарыхтычы, ал жерин алына алып калган тарыхты. А биз мына бүгүн төртөбүздүн отуруп сүйлөшкөнүбүздү бир баракка чүрүп койсок, бул 10 жыл, 20 жылдан кийин чоң тарых болот да. Тарых бул бүгүнкүсүндө Лев Толстойдун күчтүүлүгү эмнесинде эле. Жанагы согуш жана тынчтык дегенди жазганда, бул жакта француздар менен орустар согушуп аткан болсо, ошондо дөөнүн үстүндө турган жазуучу Лев Толстой эмес беле? Ал ошол жерде өлүп аткандардын, согушуп аткандардын ар бирин көрүп жазып койгону үчүн шедевр чыгарма болгон дагы. Лев Толстой деген Россиядагы анча-мынча князьдардан да бай болгон да. Көрүнөр чыгармасы менен бай болгон да. Ошон үчүн бирок акырында жер кесип кеткен. Эми бул руханий адамдар ушундай болот да. Себеби руханий адамдын акыркы бара турган жери бул материалдык база эмес да. Эркиндик. Ал эркиндик. Эми кээ бир жерлеринде окуп келатып аябай кишинин көзүнө карегине жаш айлана тургандай бир ыйлагыңды келтиргендей ичиңден бир мукаң таткандай сезимдерди пайда кылган бир кичинекей тексттер бар экен да. Анан ошол жерлерди мына окуп аткан адам эле ошончо бир көзүнө жаш жайланган соң жазып аткан сиз кандай сезимдер менен жаздыңыз? Чындап эле ошол учурда сиздин да бир ыйлаганыңызды бир элестеттим да мисалы үчүнчү. Ошол нерселерден бир айта кетсеңиз. Бул эгер сенин жан дүйнөңгө ушунчалык таасир этип аткан болсо, бул менин жан дүйнөмө андан аябай чоң таасир этти да. Себеби ошол окуя, ошол кайгылуу убакыттар, мен ошол убакытты да басып өттүм, а бул ошол убакытты кайра көз алдыңа алып келип туруп жазган, бул өтө кыйын экен да. Мүмкүн ошол бир апаң кайтыш болуп кетип, бир мен жазып атпаймынбы, жана карындашым кайтыш болуп кеткени, анын оорудан улам канчалык азап чеккенин берип атпаймынбы. Ошол нерсени убагында билинген эмес мага, ооруп аткан күнү билинген эмес, мен кайгырган эмесмин. Кайтыш болуп аткан күнү баягы ошол күндүн эле кайгысы да. Ал күндөр анчалык берилген эмес да. А китепке жазып туруп жалпы коомчулукка жанагын айтып берүүдөчү бул. Устаганда жанагы 3 күндүк көзүңөн чыккан жаш, 3 күндүк кайгың ошондон берки ойлогонуң бул китепке түшүрүп туруп ушунчалык окурманга сунуштаганда андан да бетер оор болот экен да. Мен көп жерин берген жокмун. Эми көптөгөн оорчулуктар өттү да. Бул жерде баягы тоо көтөрүү жерлерин бердим, бирок мындай кайгы баарыбызда өтөт да. Баарыбызда жетимчилик болот, убак сааты келгенде баарыбызда кайгы болот, бирок ошол кайгынын дагы мындай кантип көтөрүш керек, кантип чыдаш керек, адамдар бири бирине болгон, ата энеге болгон, бир тууганга болгон боорору деген нерсе болуш керек экенин чагылдырып берейин дедим да ал мененчи. Жазып атканда ошонун баарын эстеп жаздыңызбы же бир кээ бир жерлерде мага ушундай бир ой келди, сиз ошол кийин бир кандайдыр бир чыгармага айландырып коем деген ой менен бир диктофонго басып сүйлөп койгон учурларыңыз болгонбу? Анткени мындай негизи өтүп кеткен учурду кайра ушундай бир так кылып эстеш кыйын болуп калат го кээде. Сиз бирок ошолорду аябай сонун илеттүү баяндуу кылып берипсиз да. Күндөлүктөр бар болчу да. Ар күнү күндөлүккө жазгансыз э? Ар бир нерсени күндөлүккө жазып анан ошол нерсени толуктап бердим да кайрачы. Бирок мындай адамдын жашоосун, турмушка болгон көз карашын өзгөрткөн окуялар күнү ушундай эле эсиңде калат да, аны унута албайсың да. Ал мезгилдерди эстеп отуруп эстеп жаза турган болсо сөзсүз жазылат да. Анан бирок ошол нерсе окуялардын баарын мүмкүн айрым жерлери унутулуп калышы мүмкүн да. Ошолорду деталдар, ар кандай деталдар бар. Анан ошону көнүгүү катары күндөлүк катары жазып жүргөн болсо бул аябай жакшы нерсе болот экен да. Күндөлүк жазуунун пайдасын ушул китептен байкасаң болот экен да. Мисалы мен дагы сиздин китебиңизди окуп чыккандан кийин өзүмдүн күндөлүктөрүмдү бир сыйра көтөрүп чыктым. Канча жыл мурдан эмнени жазып турмун деп 2005 бери жазбай калыптырмын мен. 2005 чейин жазган күндөлүктөр бар экен. Бизде мындай болуп калат экен да. Азыр биз көп нерсени сырттан издейбиз да. Мамлекет да сырттан издейт, адам да сырттан издейт. Чет жакадан же болбосо мен Жылдызбектен издей бериш мүмкүн, Жылдызбек менден издей бериши мүмкүн, мен сизден издейм, сиз менден издей беришиңиз мүмкүн да. Биз өзүбүздөн издебейт экенбиз.
өзүбүздү казбайт экенбиз да. Өзүбүздүн ичибизди каза турган болсок, өзүбүздү өзүбүз аңтара турган болсок, анда көп нерсе чыгат экен да. А турмушта сенин жоготконуң эмне десе, балалыгым дейсиң да. Убакыт. Убакыт да. А турмушта жашоодо эң күчтүү эмне десе, бул убакыт да. Мен деген кыйынды, баатырындагы, шериндагы, эриндагы, кыйынындагы убакыт алып койду эле. Демек, тоону баарын алганда ошол сыяктуу нерсе болот экен. Анан жана жогоруда мына чындап эле ошол убакытка карата да айтылгандагы могу жерде аябай көп сөздөр бар. Ар бир нерсенин өзүнүн орду болот экен. Жана бир өткөн чыгармаларга келбедикпи? Эки Элибаевдин узак жолу мисалы. Андан бери келе турган болсок Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары, алда ушул айыл турмушун чагылдырып берген, Калгакиевдин жер кепеде өткөн күнү мисалы, Чыңгыз Айтматовдун популярдуулугу эмнеде? Чыңгыз Айтматовдун популярдуулугу бүгүнкү күнгө чейин жашап аткандыгы, ал өзүнүн басып өткөн жолун, өзүнүн турмушун чагылдырып койгон үчүн да. Анан демек биздики ошол тетиги 80-70 жылдарга чейинки нерселер жазылып келди. Андан кийин мына жазуучуларыбыз жүрөт, жазып атабыз. Жанагы автор айткандай, башка нерсени эле жазылып атат да. А бүгүнкү күндө могу Феникс китебинин ичинде ошол 90-жылдан берки жашоо бар да. 90-жылдан берки, мисалы 90-жылдан берки өспүрүм балдардын жашоосу кандай турмушка кептелди, кандай турмуш көрдү, кандай кыйынчылык көрдү, канчалары ошол турмуштан сынып кетти, канчалары ийгиликке умтулуп кетти кайра. Ушул нерселердин баары бул турмуштан алынган нерселер. Демек, бул дагы өзүнүн окурманын табат, бул дагы өзүнүн изин табат, бул дагы өзүнүн жолу менен Кудай буйурса окурман журтуна кеңири тарайт деген ойдобуз. Бизде суроо бар экен, саламатсыздарбы дейт, китеп тууралуу сурайын дедим эле. Баасы жана кай жерден алабыз деген суроо бар экен. Бир суроо Асылбек деген угарманыбыздан. Кийинки суроо аты эмнени түшүндүрөт деген угарманыбыз жазыптыр. 77-32 деген сандар менен аяктаган. Неге чет өлкөчө коюп койгонсуздар дейт. Мен ошого менин өзүм жооп берип коеюнчу. Бизде Салижан Жигитов агайыбыздын бир жакшы сөзү бар эмеспи? Кыргызга орусча айтпасаң түшүнбөйт дегенчи. Анан бул эми баягы тамаша иретинде анан мындай да, буну биз зымырык куш же бул десек, буну азыркы жаш балдар чындыгында түшүнбөйт. Зымырык куш эмне экенин деле оор түшүнүп кабыл алуусу, калтымуш дегенди түшүнүп кабыл алуусу. Себеби ал китептер жок азыр. Себеби биринчи класстан баягы күн желеси, анан тиги күзгү, тиги пуу деген китептер жок да. Баягы биз окуп жүргөн Шүгүрбек Бешеналиевдин китептери жок азыр. Түлкү менен теке, кумурска, кара чыйырчык деген ырларды эч ким окубайт азырчы. Анан ошондуктан Феникс деп бергенибиз дагы бул жерде биз өз тагдырыбызды өзүбүз түшүнөбүз. Фениксти элдин баары түшүнөт. Андан тышкары кийинки жаштарга дагы түшүнүктүүрөөк болсун. Жаштарыбыз көбүнчө орус тилдүү болуп атпайбы? Андан тышкары Феникс дегенде бул жерде бир эле кыска түшүнүк бар. Бул кайрадан жаралуу, жаңылануу. Гүлдөн жаралуу. Жаңы күндүн башталышы. Жаңы күндүн башталышы деген бул болуп атат да. Биз бул жерден баягы жанагы элдерге мотивация берсин деп атканыбыздын дагы бир себеби бул болуп атат да. Биз жаңы күндүн башталышы деп жазып атпайбы бул жердечи? Мунун себеби мындай да, ар бир күн жаңыдан башталыш керек да. Ар бир күн адамга жаңы уяп келиш керек. Ошол нерсени биз чагылдырып атабыз да мунун ичинде. Себеби ийгиликке жете турган адам эки эле нерсесин көзөмөлдөш керек да. Эки эле нерсесин: эртең менен турганын, кечинде жатканын. Бул сөзсүз ийгиликтүү адам болот да. Эртең менен туруп, эгер тынч акыбалда бир жарым саат отуруп оюн топтоп алган адам, бир күн кечке ал адамда эмоция да болбойт, ызы чуу да болбойт, ою топтомдуу, иштери максаттуу болот да. А кечинде жатарда да бир жарым саат тынч отуруп эч нерсени ойлонбойт уруктаган адам жаман да түш көрбөйт, эртең менен турганы да сергек болот. Ушундай да, негизи ийгиликке жетүү тартиптен деп жазып атпайсызбы бияка? Тартип деген бул мындай орусча айтканда дисциплина да. Дисциплина. Эмне үчүн солдатта кийимиң таптаза, баскан турганың баары тим эле коюп коет? Бул тартип. А турмушту да сен өзүңдүкүндө ошондой тартип кылып, тим эле кийимиңди тазалап, үтүктөп, баскан турганың баарын түшүнтө турган болсоң, бул да ийгилик болот. Турмушка, ийгиликке жетүүнүн бир эле сыры бул. Жөндөн жөн миллионер боло албайсың, тартип болуш керек анын үчүн. Туура. Анткени мындай да, жакшы ийгилик дагы, жакшы жашоо дагы баардык адамдардын өзүбүздүн тандообуздан да. Биздин оюбуз жакшы болсо, биз сөзсүз ийгиликтүү болобуз да.
Биз күндө жаныбызда жүргөн адамдарга, тыштагы адамдарга жакшы гана тилектерди айтып, жакшы эле ойлорду айтып, жаман нерселерден алыс боло берсек эле бул ийгилик алып келет да, сөзсүз ийгилик алып келет. Бизде андай жок да сапат. Бүгүнкү күндө баягы ушул сапат көп колдонулбай эле баардык көртүрлүктүн арабасын сүйрөп бараткан мезгилде бир кирдеп бараткандай болуп атат да. Ошон үчүн айтып атат могу жерде могу китептин ичинде минтип айтып атат. Жада калса дейт, жада калса уктаганда да денени бош таштап жата албайбыз. Тырышып жата албайбыз. Тиштенип же жастыкты кучактап алып жата албайбыз. Жөн гана бош жатканды үйрөнөлчү. Кийинки убакта көйгөй басымдуу болгондуктанбы уктаганда да эс ала албай калдык. Биз ылай нерседен тунушубуз керек деп атат. Тунушубуз керек. Тунуу бул өтө чоң нерсе да. Анан мисалы алпинисттер чокуларды багынткандай эле сен да акыркы кадамыңа чейин бийиктикти көздө. Билбейсиңби? Сура, изден, үйрөн деп. Ушул сыяктуу нерселер бул китептин ичинде аябай жакшы берилген. Биз бүгүн ушул китеп менен бирге максатыбызды түшүндүрүп айталдык болду экен билбейм. Жазуучулардын дагы деңгээлин көтөрүп кетишибиз керек. Жазуучулардын кайсы деңгээлин? Ал жазуу деңгээлине биз келигиш албайбыз, анткени адабиятчы эмеспиз. Ошол чыгарган китебин элге жетсин да, элге жетпесе анда китеп чыгарып эмне? Анда чыгарма жазып эмне? Мүйгө дени сау. Анан чыгарманы жазганда дагы жана автор айтып кеткендей, эл окуган ар бир окурман өзүнө бир нерсе ала турган нерсени жазыш керек. Бүгүнкү доордун талабы бүгүнкү коомдун талабы да ошол. Кийинки суроого да жооп берип койсоңуз, жанагы айтты кай жерден алабыз, баасы кандай деген. Ошол кийинки суроо Феникс китеби борборубуздагы жанагы ири соода борборлорунда баардыгында бар. Андан сырткары региондордо дагы тарап атат. Анан сиздер заказ кылып үйдөн буйрутма менен алам десеңиздер, анда 0505 20 40 30 деген телефонго чаласыздар. 0505 20 40 30. Ушул телефон аркылуу кайсыл жакта болсоңуздар китеп жетет. Эстеп калалы, 505 20 40 30. Мына ушул жакка чалып буйрутма берсеңиздер, сөзсүз түрдө кай жерде болсо дагы китеп колуңузга тийбек. Баасы канча болот экен? Баасы ушул телефон аркылуу айтылат да, секирет ушул жакта. Баасы китепти өзү мындай да, сиздер билесиздер, кыргызда аргымактын баасы болгон эмес. Арзыматтын баасы болгон. Кыргызда мамиленин баасы болгон эмес, майнаптын баасы болгон. Ушул сыяктуу бизде бүгүн китеп канчадан, анан ооба сатып алыш керек, бирок эгерде сен китепке кызыккан болсоң анын баасы кызыктырбайт, кызыктырбашы керек. Ал канча сом болсо алыш керек. Бүгүнкү күндө биз 6000 сомбу, 10000 сомбу, 20000 сомбу коротуп деле болбогон нерселерге жумшап коюп аткан убакыттар бар да, 600 сомдук китепти жөн эле алууга шарт бар. Бүгүнкү күндө эгер 600 сомго китеп сатып ала турган болсок, анда сенин 6 жылдык эмес 6 катмарлык келечегиңе, балдарыңа болгон тарбияга болгон бир жакшы өбөлгө боло алат да, биз бул китептин баасынан качпаш керек. Жакшы, ардактуу кадырлуу радио көрөрмандар, сиздер бизде конокто Кылыч Саманбетов жана Мирлан Самый Кожо Жангүн радио долбоорун угуп, ошол эле учурда көрүп да жатасыздар. Ал эми жакынкы арада мына ушул китеп индустриясында жакшы бир Феникс деген аталышта китеп чыкты. Ал китеп жөнүндө биз кызуу талкуубузду жүргүзүп жаткан учурубуз. Сиздер дагы эгерде кызыккан болсоңуздар суроо узатыңыздар. 705 00 10 29 китептин автору биздин төрүбүздүн куттуу коногу болуп отурат. Мына ошол китептин ички мазмуну эмне жөнүндө экендигин баардыгын мына биз ушул эфирибиздин алкагында аз да болсо сиздерге ачып бергенге аракет кылып жаткан учурубуз. Подтемалар демек китептин ичинде ошол өзүңүз атайлап мондай болуш керек эмес, жазып келатканда эле чыгып калды го, ошондо. Бул мазмунда да көп токтоло ачпайбы, эмнеге кыска анан эмнеге мындай мотелечи өсүп мөрү эле жигит боекчу шыктуу эле ушундай, эмнеге ушундай болуп калган депчи. Бул ошол темага ылайык эле чыгып калган, жана өзүңүз айтып аткандай эле темага ылайык эле. Биз атайын ар бир темага бирден тема тандап жүргөн жокмун ал жерде. Себеби ошол нерсени эле бериш керек да. Анан мүмкүн мисалы адабият деп койдук, ал биздин менин өзүмдүн окуп чыккан адабияттарым жөнүндө эле кыскача көрсөтмө да. Мисалы бул жерде 5 сом деп атпайсызбы? 5 сом деп койдук. Элдер, бул 5 сом эмне деп? Бул 5 сомду окуган киши бул жерден чоң өзүнө бир адамдарга болгон башкача бир ой алат да. Бул 5 сомдун канчалык күчү бар экен,
Ошол 5 сом адамды жанагы миллионер бол деп жаздырып атышпайбы? Кантип миллион табыш керек дегенге ошол 5 сом жеткиргени жөнүндө да. Бул жерде ошол 5 сомдун айынан ошол жерде адамдардын көзү өтүп кеткени, ошол 5 сомдун айынан квартирага төлөй албай алганың, ошол 5 сом акыркы сен жете турган ийгиликте ошол 5 сом чоң рол ойногон жөнүндө берилген да. 5 сом алтыргандыгы да. Ошол бөлүктү окуп атканда мага мындай ой келди. Кадимки Бибисара Бишеналиеванын элеси түшүрүлгөн 5 сом көз алдыма элестетти. Анан аны менен бир катар бүгүнкү күндөгү темир 5 сом. Анан ошол учурдагы 5 сомдун кадыры менен азыркы 5 сом. Азыр мисалы эми кесир оостук кылбайлы, чөнтөктө мисалы үчүн темир 5 сом алып чыгып туруп көчөгө ырып жиберсем, мисалы үчүн мен ойлойм, эч кимдин деле бир дээчтери азайып же бир көңүлүн бурбайт. Көңүлүн деле бурбайт жанагы. Мал адамдарга жарашат. Ичи деле оорубайт. Балким сен үчүн азыр. Ичи деле оорубайт болуш керек деп ойлойм да, мисалы үчүн. Сен үчүн ошондой деле. Ошол учурда бул жакта ушунчалык бир сүрөттөлүп берилдир. Мен да көз алдыма кагаз 5 сомду, анан анын кадырын баркын элестетти. Барышкан 5 сом экен. Азыр деле мындай болот да, 5 сом ошол 5 сом, азыр деле да? Азыр деле ошондой. Азыр деле кимдир бирөө үчүн аябай керектүү нерсе. 5 сом аябай чоң керектүү болуп атат да. Мүмкүн азыр. Азыр биздин ра ушул уктурууну угуп баратат дагы. Бирок чөнтөгүндө 5 сом болсо, жанагы жерде азыр убактысы ченелип атат. Убакыт деп айтпадыкпы? Ушунчалык баалуу нерсе убакыт экен да. Эгерде убакыттан кечки 5 сом болсо, ошол бирөө ийгиликке жетет. Азыр 5 сом болсо. Машинкага түшүп алып барат да, жөөшүрүп алат. Жөөшүрүп алайчы. Ошол сыяктуу нерсе болуп, могу 5 сомдун тагдыры өтө чоң. Негизичи. Өзгөрбөйт. Мен Бишкек мэриясынын алдындагы аялдамада туруп, бир айым эмесинин капчыгын алып чыкканда 1-10 сомдук анан 1-5 сомдук жерге түшүп кеткенинен албай эле басып кеткенинен келип туруп анан мен баягы кыргыз сомуна болгон кадыр, сый, урматымдан улам жерден эңкейип алып келип турат да. Алып келип анан эжеке түшүрүп алдыңыз го деп берсем, да нет, не надо, спасибо деп салган бир жагдай менен Кылыч мырзанын ушул 5 сом, бырышкан 5 сом берген жагдайды аябай салыштырдым да бири биринечи окуп атканачы. Ушундай бир ал картина да менин көз алдымда бар эле. Анан бул жактан да бир жаңы сүрөттү көрүп экөө бири бирине салыштырып ушундай бир учур болду. Чындыгында баягы жөнөкөй эле сөз менен бир ойду ушунчалык жакшы жеткизген да, жакшы түйүндүрүп берген. Анан бул жерде дагы бир теманын кызыктуу дагы бир жерлери бар да. Мисалы эгерде мына биз тынч пейпил студиянын ичинде отурабыз, өлө сонун жасалган, жаңы жылуу таза кийимибизди кийип алып отурабыз, бири бирибизге күйлүп сүйлөп чай ичкибиз келсе чай ичип, э эгерде согуш чыгып кетсе эмне болот, капыл тапылдан бир нерсе болсо жоог аттап кетсе эмне болот деген сыяктуу нерсе бар да. Же болбосо жардам береби дегендей, ошол мезгилде сенин чөнтөгүңдөгү миллион сом жардам береби? Биздин ушулат бакубат жашообуз эмне өзгөрүп кетиши мүмкүн? Могу китептин ичинде дүрбөөн деген бар. Дүрбөөн деген тема бар. Жаңы тема эме жаңы терминби деп да ойлоп калдым мен аны. Жок, дүрбөөн Манаста бар да. Манастада бар дүрбөөн. Дүрбөлөң. Дүрбөлөң башка, дүрбөөн башка. Тревога болчу да. Тревога болчу да. Жакшы сөзкен. Тревога десек дагы орусча коюп коюп турсуңар дебесин деп анан эми түшүнүктүү сөздү аябай кыргызчалаган жокпуз, бирок бул дүрбөөн деген сөздү коюп койдук да. Дүрбөөн деген сөздү мына эртең менен келип туруп командир тургула рота пойдем деди. Солдаттардын баары шагыр шугур кийинди дагы, сырткы кийимдерин эметкен бойдон баарды убакыт берилди түздөнүүгө, убакыт түздөндү. Анан айтып атат бүгүнкү күн демейдегиден башкача, жанагы тиги алдыга чыгып сүйлөп атат да. Бүгүн силерде моундай кыйынчылык турат, Кытай каптап кетти, Нарын өрөөнүндө азыр силердин бир туугандарыңардын көрүп аткан күнүн элестеткиле деп туруп солдаттарды дух берип атат да. Ошондой солдаттарды жүктөп кетип атат, машинага салып кетти да. Машинага салып калган китептен окуңуздар мисалы да, нар жагы эмне болду, калгандар үтүр көп точка. 23 саат аралыгында жашооңузда ушул жерден нарынга жетип көрдүңүз беле деген дагы суроо бар китептин ичинде. 23 саат мисалы нарынга ашып кетсе 4-5 саат жетем дейсиң да машина менен. 23 саат машина айдап мен бир жылы 18 саатты барган билдирбек. Эмне болгон, машинени Кылыч мырза өзү 23 саатта айдап барган, аны дагы китептен окусаңыздар. Азыр болсо эркин микрофон берели, убактыбыз да тарып калды. Ооба, акыркы 5 мүнөтүбүз калыптыр. Эркин микрофон, Кылыч мырза, келиңиз. Эми угармандарга, жалпы эле кыргыз коомчулугуна биз эмне деп айтмакчыбыз? Айта турган жерибиз ушул: китеп окугула, ар бирибизди сыйлайлы, урматтайлы, ар бирибизге жакшы гана тилектерди тилейли. Жаман нерсе болсо оюбузда жанагы бир жакшы сөздөр бар эмеспи? Жаман нерсени укпа, жаман нерсени жазаба, жаман нерсени караба депчи мындай.
ушул сыяктуу биз жаман, кыскасы, жаман деген нерселерди жазабай, ар бирибиз оюбузду жакшы нерсеге өзгөртсөк эле жакшылык болот. Өнүгү сөзсүз болот ал жерде. Ошол сыңарындай бул китепте жазылып өтпөдүкпү биз башында? Канча кыйынчылык болсо дагы өз жерибизди таштап кетпей, Кыргызстанда калып, кыргыз жеринде калып туруп, бүгүнкү күндө кандай ийгилике жеткенге мүмкүнчүлүктөр бар экен. Себеби бизде эле чет жактарга чыгып атабыз, ошонун ичинде биз жалпы угармандарга, окурмандарга айта турганым дагы ошол, кыргыз жери бул ачыла элек кен байлык. Кыргыз жеринде эмне идеяларды ойлоп, эмне ишке ашырам десең, кыргыз жеринин ресурсу түгөн элек. Бул жаңы ген. Бул жерде иштешибиз керек. Байлыкты да ушул жерден тапсак болот. Өзүбүздүн жерибизде биз өзүбүз гана бактылуу боло алабыз. А бир кыйынчылык башыңа келгенде бакыт издеп башка мамлекетке кетип калганда чет өнүккөн мамлекеттерде бизге орун жок ал жакта идея ишке ашырганга. Анткени ал жактарда бардык кендер ачылуу. Ошон үчүн биз өзүбүздүн жерибиздин байлыгын сырттан келгендерге эмес, өзүбүз гана пайдаланышыбыз керек. Өзүбүз пайдаланып ошол ген байлыктарды ачышыбыз керек. Ген байлык десе эле сөзсүз тоо казуу максат эмес бул жерде. Мына бул дагы могу китеп дагы өндүрүш бул. Бул өндүрүш. Мына биз китеп өндүрүшүнө жана сен айткан китеп индустриясына жаңы жаңылыктарды жасап атабыз. Силер дагы колуңардан келген. Бул жерде өндүрүштүн түрү бар. Түрлүү нерсе жасасак, Кыргызстан бул жаңы өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн катарына кошулабыз. Ошондуктан бизде дагы жаңы өндүрүштөр болуш керек. Баарыңыздарга ийгилик болсун. Аман болуш керек. Аманчылык болуш үчүн ден соолук болуш керек. Ден соолукту тартип аркылуу көзөмөлдөш керек. Оорубай эле оюбузду жакшы нерселерге өзгөртүп, жаңы ийгиликтерди багынталы. Эрлан мырза, рахмат. Эң эле ошол алгач үч нерсени айтып кетти. Ошого эле толуктоо иретинде чындап эле биринчи боюбуз таза болсо, экинчи оюбуз таза болсо, үчүнчү жолубуз таза болот. Биз бири бирибизге болгон оюбузду тазарталы, тишти жуйбуз күнүгө эртең менен, бирок ичти жуубайбыз. Биздин ичибиздин тазалыгы, тунуубузду, аракетибизди, адамдарга болгон көз карашыбызды өзгөртөлү. Биз биригип, биз мыкты аял затына болгон көз карашыбызды өзгөртсөк, бир тууганга болгон көз карашты, журтка болгон, элге болгон көз карашты өзгөртсөк, мекенге болгон көз карашты өзгөртсөк, анда биз чоң ийгиликтерге жетебиз. Эгерде сенин үйүңдөгү балаң ийгиликтүү болсо, ошол үй ийгиликтүү болот. Ошол үй бүлө ийгиликтүү болот. Ошол үй бүлө ийгиликтүү болсо, ошол коом ийгиликтүү болот. Ошол коом ийгиликтүү болсо, ошол өлкө ийгиликтүү болот. Ошол мамлекет күчтүү болот. Биз келечекте күчтүү мамлекетке жетишибиз керек. Атайын убактыңыздарды бөлүп келип, мына ушул жаңы эмгек Феникс китеби жөнүндө маалымат бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Чабытыңыздар бийик боло берсин. Буюрса, кай жерге барбаңыздар, кулачын кенен жайып тосуп алган, сиз айтмакчы, жамандан алыс, жакшыга жакын инсандар алдыңыздардан көп-көп чыгып турат. Рахмат сиздерге да. Биздин эшигибиз ачык. Ар дайым жаңылыктарыңыздар болсо, бөлүшүүгө биз даярбыз, келип туруңуздар. Рахмат. Манас радиосуна, радиосуна терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат. Сизге да рахмат. Рахмат сиздерге чоң рахмат. Китебиңиз өз окурманын тапсын дейлем. Буюрса, биз бүгүн мынакей кичине болсо дагы Адабият айдыгында бир жакшы ой пикирлерди талкуулап алдык. Мына ушул эле биздин уктуруубуздун видео вариантын буюрса бир аздан соң YouTube'тан көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Эфир алып барган Шаризат жана мен Жылдызбек алдыда кабарлар. Аман туруңуздар. Эртең көрүшөбүз. Укшабыз. Жылдыз бүткөндө уланган сүндү.